Урматтуу форумдун катышуучулары! Өзүмдү тааныштырып кетсем, мен Тукеева Мерим, Кыргыз Республикасынын Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинин астындагы «Агросмарт» мамлекеттик мекемесинде директор болуп иш алып барып келем. Бүгүн сиздерге «Агросмарт» мамлекеттик мекемеси тарабынан иштелип чыккан фермерлердин жеке кабинети санариптик агроплатформасын көңүлүңүздөргө тартуулайм. Биздин агроплатформа жөнүндө кыска видеороликке көңүл бөлүп коюңуздар. Дыйкан ар бир сезонду жаңы барактан баштайт. Эмнени эксең, ошону аласың. Мезгил башында уруктун жакшысын издөө, субсидияга арыз калтыруу, сугатка бери дегенде бир ай эрте кезекке туруу зарыл. Кагаз иштери, маалыматтар, күтүү сындуу түмөн түйшүк бар. Ар жылы баягы эле окуя. Бул түйшүктөр эми артта калды. Сизге жардамга келе турган чечим даяр. Фермердин жеке кабинетине кош келиңиз. Бул сиздин санарип жардамчыңыз. Жерден өнгөн түшүмдү сааттыкка чейин көзөмөлдөйсүз. Дыйкандын жеке кабинети бул сиздин агронавигаторуңуз, ишенимдүү оң колуңуз. Сиз үчүн тиркемеде эксперттердин кеңештери, субсидияга кезекке туруу, фермердин картасы дайыма кызматта. Бир баскыч менен эле сугат суусуна арыз берүү, аукциондорго онлайн катышуу, маалымат, ветеринардык китепче жана башка документтерди алууга эң сонун мүмкүнчүлүк түзүлдү. Дыйкан үчүн ар бир кадам ачык айкын жана бүтүндөй жашоосу эми сиздин смартфонуңузда. «Агросмарт» санариптик революция сизден башталат. Дыйкан ар бир сезон. Сиздер көрүп көргөндөй, бул фермерлердин жеке кабинети санариптик агроплатформасы. Бул айыл чарбасын колдоо үчүн заманбап чечим. Ал фермерлерге өз ишин эффективдүү жүргүзүү үчүн ар кандай санариптик куралдарга жеткиликтүү болушун камсыздайт. Фермерлердин жеке кабинети агроплатформасында ишенимдүү маалыматтарды, окуу материалдарды алуу, аба ырайы жана агротехникалык иштерди пландаштыруу мүмкүнчүлүгү бар. Ошондой эле фермерлер мамлекеттик кызматтарды жана айыл чарба насыяларын алууга арыздарды тапшыра алат. Бул мамлекеттик органдар менен өз ара аракеттешүүнү бир топ жеңилдетет. Мындан тышкары, платформада интерактивдүү карта бар. Ал фермерлерге машиналык трактордук станциялардын, райондук айыл чарба өнүктүрүү башкармаларынын, соода логистикалык борборлордун жана башка маанилүү объектилердин жайгашкан жерин жана алар тууралуу толук маалыматтарды ала алат. Учурда бул платформа Москва районунда пилоттук режимде сыноодон өтүүдө. Дагы бир жолу көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн ыраазычылык билдирем. Эгерде силерде сунуш пикир болсо, ой пикирлер болсо, QR кодду сканерлеп, «Агросмарт» мамлекеттик мекемесине жөнөтүңүздөр жана жазыңыздар.